Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, күндөрүбүз ушундай эле. Яумул мафкуд, өткөн күнүбүз кечээги күн, бүгүнкү күбө болгон күн, эртеңкини барсыңбы, жокпусуңбу, аны Аллах Тааладан башка эч ким билбейт. Жараткан астына, Аллах Тааланын астына барып эсеп берүү жана эсептен кийин түбөлүк же бейиш, же дозок. Абу Хурайрадан, Аллах Таала ыраазы болсун, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бул хадисти бизге мындай жеткизет. Пайгамбарга бир салават. Саласатун ла турадду да'ватухум. Үч адамдын дубасын Аллах Таала кайтарбайт. Үч дуа, ал үч адамдын дубасын Аллах кабыл кылат. Ал имамун адилун. Биринчиси адилеттүү падышанын, адилеттүү жетекчинин. Имам деген кезде, имамун адилун, адилеттүү имам деп мечиттеги имамды эмес. Ар бир жерде 5 адамга, 10 адамга, 100 адамга, айыл өкмөт, кайсы жерге бирөөдүн башчылык, жетекчилик кылып, ошол адилеттүү болгон жетекчинин дубасын Аллах Таала кабыл кылат дейт. Имам деген ар бир лидерди айтат, жетекчини, башчыны айтат. Башчылык кылган жерде адилеттүү болсоң, өзүңдүн компанияң барбы, өзүңдүн базарың барбы, бала чакаң арасында адилеттүүлүк кылган инсандын дубасын Аллах Таала кабыл кылат дейт. Экинчиси, вассаиму хина юфтиру. Орозо туткан адам ооз ачар кезиндеги дубасы. Үчүнчүсү, ва да'ватул мазлум ярфауха фawqa al-ghamam ва туфтаху лаха абваб ас-сама ва якулу рабб азза ва жал ва иззати ла ансураннака ва лау ба'да хин. Үчүнчүсү, мазлум, укугу тепселген бенде. Анын, урматтуу мусулман бир тууган, таянары жок. Бүгүнкү күндүн тили менен крышасы жок, бульдозеру жок. Мазлум, укугу тепселди. Жерин алдырды, малын алдырды, жумушун алдырды, үйүн алдырды, дүкөнүн алдырды. Мазлум, бирөө бийлигине таянып, бирөө удостоверениесине таянып, бирөө башкасына таянып, бирөөгө зулум кылып жатат. Акыйкатсыздык менен жерин же башкасын. Мазлум барар жери жок, көзүнөн жаш агып, жаратканга жалбарып ыйлаган кезде анын дубасы асманга көтөрүлөт. Асман эшиктери ачылат. Аллах Таала айтат: өзүмдүн улуулугума ант ичем, о жапа чеккен бенде, шашпа, бир аздан кийин болсо да сага жардам берем дейт. Ла тазлиманна валау кунта муктадиран. Кудуретиң жетип турса да, бийлигиң барбы, байлыгың барбы, акчаң барбы, же жаныңда жан сакчыларың барбы, колуңдан келип турса да эч кимге зулум кылбагын. Сен зулум кылып коюп жыргап уктайсың, зулум чеккен, жапа чеккен мазлум ыйлап уктай албастан чыгат. Мазлумдун дубасын кабыл кылуучу Аллах эч качан уктабайт.